бол торопой, пой, пой, торопой, пой, пой, бол торопой, пой, пой, торопой, пой, пой. Торопой, пой, пой, торопой, пой, пой, торопой, пой, пой, торопой, пой, пой. Бул эмне? Бул эмне? Бул кайсы жаныбар? Айтчы. Бул эмне? Бул эмне? Бул кайсы жаныбар? Айтчы. А? Жаны бар, айтшы. Бул эмне? Бул эмне? Бул кайсы жаны бар, айтшы. Бул күчүк, күчүк, бул күчүк, күчүк, бул күчүк, күчүк, бул күчүк, күчүк. Мен күчүк, күчүк, мен күчүк, күчүк, мен күчүк, күчүк, мен күчүк, күчүк. Бул эмне? Артына ким турат? Мүмкүн кудай электир? Мүмкүн ал эң чоң коёндур? Билбей турам эмне экенин? Тосмонун артында ким бар? Бум-бум-бум! Тосмон артында ким бар? Тосмон артында ким бар? Тосмон артында ким бар? Ал чики! Салам, достойный! Кандай чё? Мен билем, меним чао кейчи! Ким? Мемкен, бул жүрбесін! Чао! Ал жан бул жүгірек! Тосмон артында ким бар? Тосмон артында ким бар? Кара көргілі чё бул эмне? Айдар бир чоң нерсе экен. Ал атэ коркунучту окшой.
Учабер. Учак, учак, учабер. Учак, учак, учабер.